Мына биз турган промышленная көмөк чордону Бишкек шаарынын чыгыш тарабындагы Исакеев көчөсүндө жайгашкан дал ушул көмөк чордон, Туңгуч, Каражыгач, Көкжар, Учкун конуштарын, ошондой эле айылдарын, андан тышкары Чүй облусунун Ала Мүдүн районунун бир бөлүгүн электр энергиясы менен камсыздайт. Бул көмөк чордон ишке берилгенден тартып электр энергия менен болгон авариялар кескин кыскарды дешет ишкананын кызматкерлери. Кыргызстан улуттук электр тармагынын жеке каражатына даярдалган көмөк чордон электр жаатындагы кемчиликтерди жоюу, жарандарды үзгүлтүксүз электр энергиясы менен камсыз кылууга багытталган. Өндүрүш жумуштарын Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционердик коомунун Чүй облусундагы кызматкерлери жүзөгө ашырган. Подстанция промышленныйнын 3-чү кезектеги курулушу Кыргыз электр Кыргызстан улуттук электр тармактарынын капиталдык курулуш планы негизинде курулган көмөк 3-чү кезектеги проект. Бунун жалпы каражаты 81 миллион сомду түзөт. Анын ичинде 3-чү кезектеги жабдык тетиктердин баары, иштин баары жана 1-2 секция шындагы курунт 6 киловольт топтойт, 42 ячейканы түзгөн тетиктер менен биригип ошончо сумманы түзөт. Мына бул имараттагы 3-чү кезектеги курулуш аталышындагы долбоордун алкагында жасалган жаңы жай болуп эсептелинет. Ал эми бул жабдуулар эшиктеги трансформаторлордун жүрөгү деп аталат экен. Себеби дал ушул жабдууларга эшиктеги трансформаторлордан белгилер келип, ал атайын пульт менен көзөмөлгө алынат. Жабдыктардын баардыгы заманбап жана тийиштүү талаптарга жооп берет. Бул жерде 24 саат тынбай иштеп турган оперативдүү доктор бар. Бүгүнкү күндө толук кандуу баардык тиешелүү жумуштар аяктап, бүгүнкү күндө ишке киргизилди. Бул негизги максаты бул жабдулардыкы саналат жанакы негизги жабдуулар деп коебуз, жана 110 киловольт өчүргүчтөр, трансформатор деп коебуз, ошолорду коргоосу деп эсептелет да. Эмне дегенде жанакындай аба чубалгаларында зым үзүлүп калган болуп калат. Ар кандай дефектлер чыгып калат, ошолорду өз учурунда өчүрүп коргоп калыш үчүн ушул шкаф коргоо шкафтары коюлат да. Ал эми бул жер электр энергиясын бөлүштүрүүчү жай болуп эсептелинет. Дал ушул жерден колдонуучуларга электр энергиясы таркатылып, диспетчер онлайн режимде баардыгын көзөмөлгө ушул жерден алат. Бул бөлмөдөгү жабдуулардын баардыгы Россиядан алынып келинген. Жабдуулар жаңылангандан бери электромонтёр кызматкерлерге бир топ жеңилдиктер пайда болду. Ишкананын директорунун айтымында, бул алдын ала кышка даярдык. Себеби жыл сайын көптөгөн имараттар курулуп, көптөгөн ишканалар ачылып жатат. Аталган жайларды кеңейтип жаңылоо дагы кала жашоочуларын электр энергия менен камсыздоо болуп эсептелет. Ушул курумдун баары тең, жана мен айтып кетпедимби, 69 жылы курулган, анан 71 жылы курулган. Ошондон бери алмашылган эмес. Ушунун баарын тең, мына бүт полностью өзүңөр көрүп атасыңар, бүт жаңыртып чыктык. Могу счетчиктердин баары жанагы акылдуу счетчиктер дейт да. Бул дагы канча мощность кетип атканын, канча электр энергия кетип атканын полностью биздин диспетчерский службага айтып көргөзүп берип турат. Ошол счетчиктен баштап полностью защитасы менен чогу, выключательдери менен чогу жаңы коюлду да. 3-чү кезек долбоорунун алкагында жаңыртылган көмөк чордонго жалпысынан 81 миллион сом сарпталган. Учурда көмөк чордон күчтүү, кубаттуулугу 25 мегаватты түзгөн трансформаторлор, 6 киловольттуу реакторлор, 110-35 өлчөмүндөгү күч жабдыктары жана башка заманбап жабдуулар менен иштеп жатат. Быйыл дагы аталган көмөк чордондо реконструкциялоо иштери улантылат. Айзам Чебекова, Жантай Макенов, Пирамида.